Ассаламу алейкум, урматтуу «Эреже плюс» программасынын көрөрмандары! Бүгүн биз сиздерге программанын алкагында эң бир сонун эшиктерди көргөзөлү деп турабыз. Мына биздин артыбызда «Береке эшиктери» деп турат. Мына ушул жерде эң бир сапаттуу Россиядан келген эшиктер бар экен. Азыр сиздерге баардык маалыматты толук көргөзүп берели. Мен сиздерге азыр толук адрести айта кетейин, урматтуу достор. Алай гостиница тараптан Достукту көздөй бурулганда 500 метрден кийин «Береке эшиктери» жайгашкан. Ал эми Достук тараптан кайрадан бери көздөй келатканда Шайтөбө светофорунан примерно бир 200 метрден кийин мына ушул сонун эшиктер жайгашкан. Анда жүрүңүздөр, ичкерини көрсөтүп берейин. Бисмилля. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келе. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Зор. Атыңыз ким, ага? Жамалдын. Жамалдын ага, менин атым Рамазан. Биздин программанын алкагында биздин телекөрүүчүлөргө, көбүнчө мырзалар, азыр бүт баардыгы стройканын сезону дегенде, ошондуктан сиздердин эң бир сапаттуу эшиктерде бар экенин угуп келдик. Эми бисмилла деп көргөзөлү, кандай эшиктериңиз бар, акырын четинен айтып бере берсеңиз. Мына мыналар бар экен. Краска эшиктери, мына ак цветтен эмаль. Автомобильный краска болот. Итальянский краска. Мынанысы серый цветте. Серый цвет. Сонун эшиктер. Мына размерлери бар. Айнек айнексиз. Азыр ушул турушунун размерлери канчадан? 80ге 2 метр эшикти озу полотно. Коробкасы менен 86ге 2,5 болуп калат. 86ге 2,5. Араса домдорго да түшө турган сонун эшиктер бар экен. Бул жактагы эшиктериңиз кандай? Эмаль краска эшиктер, булар классический квадратный эшиктер. Булар хам краска эшиктер. Мунун буягы шпон эшиктер бар. Бул эшиктериңиз канчадан? Ортолору жакшынакай айнектер экен, э? Айнектер, мына айнек айнексизи бар. 10 000 сом, 9,5 миң сом болуп атат эшиктер. Доставкасы барбы? Доставка кылса кылып берип атабыз. Кайсы жака чейин? Шаар ичинде канчадан? Областка чыкса канчадан? Областта өздөрү алып кетишет. Өздөрү алып кетип атышат, көп учурда эле. А бул эшиктериңиз канчадан? Мунун материалы башкача го? Булар жаңы эшиктер, бетонный света деп коет. Бетон эшиктер. Булар 8,5 миң сомдон түшүп берип атабыз. Эки түрү бар. Эки түрү бар, э? Светлиси бар, темныйсы бар. Эми мына эшиктер бар. Жакшы. Золотой дуб, российский эшиктер. Мында ортосунда айнектери бар экен, э? Бул эшиктериңиздин баалары канчадан? Булар 12,5 миң сом, айнектиги мына 13,5 миң сомдон болуп атат. Российский эшиктер. Мындан ам түшүп берип атабыз. Мына эшиктерим бар. Буларыңыз канчадан? Булар 11,5 миң сом, 9,5 миң сом. Ценалардан дагы түшүп скидка болот. Азыр ушул эшиктердин баардыгы кайсыл жактан алып келесиз? Мына российский завод, фабрика Владимирский фабрикадан болот. Российский эшиктер баардыгы. Качествосы жакшы. Качествосы жакшы, жагач эшиктер экен. А бул эшиктериңизчи? Булар ам ошондой 11,5 миң сом, бул 9,5 миң сом. Мыналарды коюп. Буларыңыз азыр ушул ручкалары менен сатылабы ошондо? Жок, ручка ашык-машыга отдельно болот. Ашык-машыга отдельно болот, э? Российский эшиктер. Бул койлары 10 000 сом, айнектери 12 000 сомдон болуп атат бул эшик. Бул жактагы эшиктериңиздер кандай? Көрүнөт, булар Ого, эшиктин түрлөрү бар экен бул жерде. Булар 4600 сомдон болуп атат. Булар материалы кандай жасалат? Эмнеден? Булар российский эшик. Карагай. Карагай эмес, булар эмдектен болот. Булар качествосы жакшы, моющий, демалар жууп тазалап иштете берет. Суу тийсе эчтеке болбойт? Эчтеке болбойт. Эң сонун, мына ушунусу керек. Мыналар бар, мына жагач иши карагай, үстү шпон. Коробкалары жагачтан болот. Кармаганда деле билинет экен качествосы. Жакшы, сонун экен. А буларыңыз канчадан ушулар? Булар 7,5 миң сом кылып берип атабыз. Жакшы, сонун. Цветтери бар, серийси бар, карасы бар, шоколадный. Мына эшиктерим уже 5000 сомдон. Хайтек эшиктер. Үстү пакеталар 3D болот. Моющий, бемалар жууп тазалап иштете берет. Жакшы экен, мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин көрөрмандар, көрсөңүздөр болот. Мына ушул эшиктер эң сонун. Кыргыздар деген көп бала чакалуу болушат. Бизде негизи эле ушул мусулман элинде көп бала чакалуу болгонду жакшы көрөт. Балдар ушинтип эшиктерди жанагынтип бир аз тамак кармаган колдору менен шакмар кылса дагы жууп тазалап койсо кайрадан ордундай боло берет экен. Башка эшиктердей болуп ишип кетмей, краскасы көчүп кетмей деген нерсе жок экен. Чындыгында сапатты мыкты эшиктер бар экен. Бул жактагы эшиктериңиз кандай? Булар мына натуральный шпон эшиктер булар. Качествосы сонун болот, краска болот. Буларыңыз экөө бирдей окшойт, цвети башка мунун, да? Цвети башка, бунусу айнектүү, бунусу глухой. Айнектүүсү жакшы экен. Мына эшик дагы бар, мына хай-тек эшиктер. 5000 сомдон болуп атат. Цветтери бар. Размерлери полный бар. Сонун эшиктериңиз бар экен. А бул ак канча булар? Бул актар 7000 сом, айнектүү 8000 сомдон болуп атат. Сонун турбайбы сиздин эшиктериңиз? О, мына жакта дагы бир өзгөчө эшиктериңиз бар экен. Эгерде жанагындай эки кабаттуу үй салып, үйдүн ичинде примерно бир 10 десем азыраак болуп калат, э? 15 эшик алам десе, скидкасы болобу? Болот. Баардык Мисалы, эшиктерин ар бир түрүнөн алса, мисалы, биринчи этажына окшош эшик кылып, экинчи этажына дагы бир окшош эшиктерди кылса, Баардык эшигине канча скидка сомго болот. чейин примерно скидканы бересиз? Ар кыл болуп атат. 5 Тандаган эшиктерине жараша, э? Эшикке карап туруп. Жакшы, келиңиз анда, дагы бияктардан уланталы. Мыналар шифон эшиктер, коричневый, шоколадный цветте болот. Булар жагач, коробкалар эми жагачтан болот. Качестволору сонун, российский эшик. Мына золотистый российский эшиктер, шифон. Айнек, айнексизи бар. Баардык размерлери бар. Сонун экен. А буларыңыз канчадан? Аппак эшиктер бар экен, Аппак жакшы. эшиктер мыналар. Булар жанагындай ызы чуу, шум деген нерсени Кудагасы уктурбайт. Коробкаларда резинкалары болот. Резинкалары менен, э, сонун. Шумдар угулбайт, эч кандай ызы чуу угулбайт. Жагач эшиктер. Сонун экен. Эми, урматтуу достор, жанатан бери үйдүн ичинде жүрдүк эле, эми бысмыла деп сырткы эшиктерди көргөзөлү мынакей. Биринчи эшик бул жакта турат, азыр акырын тааныштыра бериңиз. Келиңиз, ага. Кандай эшиктер бар? Мына эшиктер бар. Качествосы зор. Эки замок, фиксатору бар. Ичи акы бар, карасы бар. 86, 96 размери бар. Левый, правый. 13 500. Темир окшойт, а, баардыгы. Темир, ичи МДФ болот. Между домдордон түшөт бул эшиктер. Мына мыналар бар. Ошондо жанагы домдордогу, көп кабаттуу үйлөрдөгү сырткы эшик кылып койсо болот, э? Болот, ошолорду жер Эң үйлөргө сонун. койсо болот. Сонун тандоо, цвети да жакшы, скромный, жакшынакай экен, кана. Мына домдор фирмалар бар, качествосы зор, сонун. О, мына. Темир толщинасы 1,8, ичи утепленный, пеноплекс менен. Мына сонун экен, э? Эми Мунусу кандай? Мына эми матовый эшиктер бар. Мына. Ого, мунун материалы дагы башкача бар. Атайын жасалгаланган. Ичи ак цвети бар, и кара цвети бар. А, бул жагынан сонун турбайбы мына? Бул жагынан көрсөтөлү, келиңиздер. Бул жагы үйдүн кадимкидей эле эшигиндей, бирок сыртынан, ичинен эки эшиги экен, э, бул жерде. Мына бул азаптору менен. А бул эшигиңиз канча турат негизи? Булар 19 500 сом. 19 500 турат, а? Түшүп атабыз ценаларды. Бул эшиктериңиз? Булар бар мына. Ого. Булар жаман оор го, эшиктер. Оор. Веси 50 килограмм, 60 килограммга чыгат. Ошону айтам да, оор. Ортолорунда эмне болот бул эшиктин ортолорунда? Булар утепленный болот, пенопласт куюлган болот. Жылуулукту кармап берет экен, э? Суук өткөрбөйт. О, мына эшик сонун экен. Ичи эми бетонный цвета, жаңы келген эшиктер. Дизайн жаңы окшойт бул, э? Ага. Сонун экен. Бул Сырты да, жаңы ичи дагы мынакей. Көрсөңүздөр болот, жакындан келип. Жакындан тартып койсоңуз болот экен. Сонун эшик экен. А бул эшиктериңиз канчадан? Булар Скромный, э? сом болот, а? Сыртында өзгөчө цвет экен мына. Бул жагынан көрсөңүздөр болот. Мына эки ачма эшиктер бар. Ушул эшигиңиз сонун экен жакта. А, мына бул жакта эки ачма эшиктери бар экен. Буларыңыз канчадан? Булдуз, булар 35 000 ценасын түшүп берип атабыз. А мунун эмеси канча? Ширинасы канча? Бир жыйырмага эки беш болот. А, сонун. Булдуз фирмасы. Эң качественный фирма шу болуп атат азыр. Мунун ортолорунда эмне бар? Бул да оор экен, э? Пеноплитага куюлган болот булар ичинде. Жылуулукту дагы, суукту дагы кармап берет. Кармап берет, двойной резина. Качествосу дагы, сапаттуулугу дагынан жакшы экен. Мына көрсөңүздөр болот. Кенен кылып тарталы. Кафе эшиктер, жаңы эшиктер келген. А, бул жактагылар үйдүн ичиндеги эшиктер, э? Ага. Катерина, Лорд деген эшиктер ушулар болот. Эмаль краска эшик, серебристик жүргүзүлгөн. Ошо мунун краскасы да бир башкача экен, сыйда. Булар автомобильный краска болот. Ошо байкалып турат да, мындай кармаганда эле бир өзгөчө, мындай колго дагы жагымдуу турбайбы мунусу. Мына эки красканын айырмасы бар экен. Бул эшиктериңиз канчадан? Булар 13 000, глухой 11,5 000 сом болуп атат. Айнектүүлөрү 13 000ден? 13 000 сомдон. Жакшы, кийинки эшиктериңиз? Мыналар бар эми, шпон жагач эшиктер, булар 11 000 сом, 10 000 сом болуп атат. Айнеги жоктору канчадан булардын? 11 500 сом. 11 500. Ушу мынакы берип атабыз ценаларды. Жакшы. Мыналар акция болуп атат. Акция болгондо канчадан? 10,5 000 сомдон берип атабыз. 10,5 000 сомдон, ар бир эшик эмеси менен, коробкасы менен? 10,5 000 сом. 10,5 000 сомдон, мына, туугандар. Ашматтары отдельно болуп атат. Бул жактагы эшиктериңиз катарынан тааныштырып, мынакей. Конечно, сонун эшиктер, жагач. 8000, 8,5 000 кылып берип атабыз буларды. Мындай коричневый цветтери бар, венгасы бар. Мына жердеги эшиктериңиз сатылган окшойт, ордулары бош калды. Буларды саттык, оны жаңы эшиктер келип атат. Мына эшиктер акция болуп атат. Жагач, үстү шпон, 5,5 000 сомдон. Полный коробкалары ham жагачтан болот. Биз мына ийгиликтүү келип калыптырбыз да, акция болуп атат экен, урматтуу достор. Акцияга келип жетишип калсаңыздар болот. Береке эшиктери мыкты, сапатуу жагынан дагы, баасы дагы өтө мындай чөнтөккө удобный. Эшиктерибиз бар, жаңы эшиктер. Булар жаңы эшиктер, э? Жаңы фасонда, жаңы келген эшиктер. Ак эшиктер да бар. Мындай өткөрүп койсок болот экен да, мына. Булар 4800дөн болуп атат. Мыналар менен 4400 пул берип атат, 4300 сом пул. Российский эшиктер. Баардыгы Россиядан келет. Кудай кааласа, Россиядан келет. Жакшы, а бул темир эшиктериңиз кайсы жактан келет булар? Россиядан келет. Россиядан келет, э, булардын баардыгы. Жакшы, мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу достор, көрсөңүздөр болот. Бул жерде үйдүн сыртына коюлчу эшиктер экен. Кармаганда дагы билинет, материал абдан сапаттуу. Анан эң негизгиси, бул да жанагы биякта айтып өткөндөй эле эки тараптуу резиналар коюлат экен. Жанагы сырттан келген шамалды, суукту эч кандай бир өттү дегенин билбейт экенсиздер да, жакшы, сапаттуулук жагынан мыкты экен. Береке эшиктеринде азыркы учурда акция болуп атыптыр. Эгерде сиздер Рамазан Эреже Плюстун атынан келген болсоңуздар, сиздер үчүн өтө чоң бир скидка кылып берет, туугандар. Ошондуктан шашылыңыздар, мына ушул жерден мыкты эшиктерди алып кетсеңиздер болот. Мен өзүм дагы, Кудай буюрса, клиент болуп атам. Бул жакта мага жаккан эшикти азыр көргөзүп коеюн, жүрүңүздөр. Мына. Мен өзүм жактырып атам, Кудай буюрса. Өзүбүздүн үйгө мына. Даже шустур болуп култап койдум эле мунусу. Мунасын култап койдумбу? А, мунусунда экен, мына. Мынакей мен жактырган эшик. Сырты дагы сонун, ичи дагы скромный, мына. Эми сиздер бул жактан глазоктон карап коеюн. Сонун, сиздерге дагы мына ушундай сонун эшиктерди сунуштайбыз. Эң негизгиси, бул эшиктерде эки тараптуу резина коюлат экен, туугандар. Эч кандай шамал, шум, эчтеке угулбайт экен. Сапаты да мыкты экен. Мынакей Береке эшиктеринде сапаттуулугу мыкты эшиктер болгондуктан товарлар, эшиктер көпкө чейин турбайт. Урматтуу туугандар, бат-баттан келип аракет кылып алып кетиңиздер. Анткени бул жердеги эшиктер сапаттуулугу жагынан мыкты болгондуктан Ош шаары боюнча, ошондуктан сатылышы дагы өтө тез болот. Мынакей азыр эле биз тартканча кийинки дагы заказ товарлар келди. Булардын дагы ар биринин ээлери бар экен, туугандар. Азыр алып келип бул жерден түшүрүшөт, эшикти текшерет, андан кийин кайра эле сразу доставка кылып алып кетишет экен.